жалган чындык. Тээ бир атам заманда түздүгүнө караганда тоозу көбүрөөк. Аскасы асман тиреген мейкиндикте 90 уруу көчмөндөр жашаган экен. Жашоосу жакшы эле уланып жатканда Бейжин тараптагы душмандар баскынчылык кылып, зомбулук көрсөтүп, малын айдап, аялдарын алып качып күн көрсөтүшпөй коюшат. Мына ошондой күндөрдүн биринде көчмөн уруулардын чыгандары чогулуп, качанга чейин кордук улана бермекчи деп кол топтоп, келген душманга кызыл кырын салышат. Ошондон тарта алардын каарусу кайтып, тийишпей калат. Канча бир мезгил көчмөндөр бейкут жашайт. Бирок алардын өз ара ынтымагы бузулуп, ыдырап баштайт. Аны байкаган император ошол кырдаалдан пайдаланып көчмөндөргө чоң кыргын салат. Эч кимисин аябайт. Карысында, жашында мууздап, дайра көлдүн баарысы тең канга боелот. Кырып түгөт албай тажаганда аскерлерине боюнда бар аялдарын алыска айдагыла деп буйрук берет. Ошондо боюнда бар келдиндер чурка бийлашып. Биз эми кырылбай калдык. Кыргыз болуп калдык. Кыргыз болдук биз. Чуркура бийлашып, кыйкырып, сүйүнүшүп, кыргыз болдук. Биз кыргызбыз эми. Бизди кырбайт. Тиги баштарды кыра турган болду, чуркурашып, бир-бир кучактап ыйлап, сүйүнүп, ушунча менен Енисей тарапка буларда дейт экинчи тарап. Ана кыргыз деген ошол эненин оосунан чыккан сөз. Кыргыз. Кыргыз деген улуттун атынын уңгу мааниси туурасында божомол көп. Кырда жашаган эл, ошондуктан кыргыз деп айтылып жүрөт. Тарыхчылар үчүн эң табышмактуу болгон Борбордук Азиядагы кыргыздын пайда болгонуна канча кылым болду? Кыргыздын байыркы тарыхынын түптөлүшүн белгилүү тарыхчы Бернштам өзүнүн чоң эмгегинде ачык жазган. Кыргыздын тарыхы биздин доордон 4000 жыл мурун башталган деп. Ал болсо, дал ушу мына китепте ачык айкын айтылган. Бул эмгекте ачык эле мынтип жазылган: история кыргыз уходит в глубокую древность к 4-му тысячелетию до нашей эры. Бул илимий эмгек. Муну Сарыгулов айткан жок, муну Бернштам тарыхчы жазып атат. Кыргыздын байыркылыгына далил толтурам. Археологдор байыркы адамдардын дөө мүрзөлөрүн казып жатып, чүкөлөрдү табышкан. Анын көпчүлүгүндө кыргыздын эн тамгалары басылган. Ал эми ошол табылгаларынын кыргызга таандык экенин тастыктаган өзгөчө жагдай бар. Мисалы, мына ушу томпойдун, чүкөнүн биздин байыркы бабаларыбызга таандык болгонун далили бул ушул томпой менен чүкөгө байланышкан кыргыз тилинде 29 сөз бар. Кыргыздарда 29 сүйлөм бар. 25 улуттук оюн бар. Ушуга негизделген. Кээ бир иликтөөчүлөрдүн пикирине караганда тарыхты ойго келгендей бурмаласа болот. Улут тилинен ар кыл себептүү айрылышы мүмкүн. Бирок ыр күүлөрүн эч убакта жоготпойт. Андыктан так ушул музыканы иликтөө менен улуттун тарыхы жөнүндө даректүү маалымат алса болот дешет. Кыргыздын көп аспаптар бар. Ошол аспаптар мисалы герне сурнай өзөктөр ойноп калса өзөктөрдүкү дейт. Мисалы сыбызгы казактар ойноп калса казактардыкы деп айтылат. Негизинен кыргыздын көп аспаптарын алып калган ойнолбой. Мисалы карап көргүлө, кыргыздын жыга чоос комуз аспабы. Жыга чоос комуз башка улуттарда эч ким ойнобойт. Кыргыздар эле. Эми ошол эле кыргыздар темир ооз комузду карап көргүлө. Оонду кыргыздар эле салат ооз комузга. Калгандардыкы жана тембр жагынан эле колдонот. Ошол кыргыз оону 1963-жылы ал кездеги Фрунзеге келген орустун улуу композитору Дмитрий Шостаковичке өтө күчтүү таасир калтырат. Келгенден көп өтпөй кыргыз орус увертюрасын жазат. Ал чыгармада укмуштуудай ыргак менен орустун ырлары жана кыргыздын илгээрки элдик оондору айкалышып жаңырат. Ошондой кыргыз ыр күүлөрүн изилдеген Виктор Виноградов бул жаатта жандырмагы белгисиз чоң табышмак жатат деп таңыркайт. Опмайда, вот где он утверждает, что Виктор Виноградов кыргыз ыр күүлөрүн абдан казып изилдеген. Аны бир нерсе дайыма таң калтырып келген. Опмайда эски элдик ырын алалы. Бул деген эгин эгип, жер айдаткан дыйканчылык жөнүндөгү ыр. Анан ушул Опмайдан иликтеп атып, Виноградов кызыгуу менен суроо салып, өздүк дептерине мынтип жазып койгон. Бул ыр дыйкандардын ыры. Ал эми кыргыз жер менен алектенбеген көчмөн эл деп айтып жүрөбүз. Анан кайдан келип булар дыйканчылык жөнүндөгү ырды ырдап атышат. Бул элдин тарыхында бир чоң табышмак жатат деген экен. Көрсө бабаларыбыз дайыма эле көчүп конуп тоо башында жүрө бербептир. Башкаларга үлгү болгудай маданияты гүлдөп, жер иштетип отурукташып, дыйканчылык кылганынын талаш кыз далили бар экен.
Ал далил каңгаган, демге дем кошкон, ден соолукка пайдасы арбын бозо суусундугу болуп отурат. Бозо. Бозону Түрк элинин бүгүн эч ким жасабайт. Казак туугандар, өзбекти мен айтпай эле коеюн. Түрк боордоштор да бозо дегенди билбейт. Окшош суусун муногу венгрлерде. Булар деле түү ушу 6 айдан кеткен. Бирок алар деле бозого жакындабайт, бирок окшоштугу бар. Бозо дан эгиндердин отоо түрүнө кирет. Бозо. Мындайча айтканда сарняк. Талаачылык жаңы эле калыптана баштаган доордо буудай менен арпа жакшы түшүн бериш үчүн жерди коңторуп айдаш керек эле. Сөөк курал менен таш курал доорунда албетте мындай мүмкүнчүлүк жок болчу. Ошон үчүн жетиштүү эле соконун учу таш же сөөк болсо, чийип жерди чийип эле коюп тарууну эксең, бул отоо чөп, отоо дан эгин өсүмдүктөрдүн катарына киргенге байланыштуу бул түшүмдү жакшы берген. Мына бозо деген биздин улуттук тамак аш өтө мыкты, өтө пайдалуу, дарылык касиети бар. Мына бозо ошол талаачылык жаңы эле калыптанып, таш доорунан коло дооруна өтө баштаганда өздөштүрүлгөн дан. Мына кыргыз ошону дагы өздөштүрүп, бүгүнкү күнгө чейин сактап келатат. Дыйканчылык, малчылык кылганын эл өргүйлөрдө обондорун дырдайт. Кыргыз музыкалык системасы ушунчалык ыргактуу, уккулуктуу келгендиктен башка элдерге да тараган. Кыргыздын системасы илгери мына 17 системасы бул арабтар бизден үйрөнгөн, бизден алган. 17 бөлүнгөн система. Ага чейин тарыхты алып көрсө, шумерская система деп өзүнчө немедет. Ошондон жана Сагдианага өткөн. Башка элдер музыка системасын бизден өздөштүргөнүнүн далилдери Аль-Фарабинин, Сайфеддиндин жана башка өз доорунун акылмандардын эмгектеринде ачык айкын эле айтылып отурат. Алган эле эмес, гректин арфа, орустун гуслиси кыргыздын азыр колдонуудан калган жетиген аспабынан алынганы эч актастыкталган маалымат. Бул жерден бир далил бар, бул арабтардан алынган деген бар. Бирок арабтар жазылып жүрөт, мына бул Аль-Фарабинин китеби, ушул жетиген боюнча каяктан чыккан боюнча көп нерсе жазылып калган да. Могу жерде Аль-Мех деген өлкө бар экен дейт. Бул тоолуу жана ошо тоодогу өлкөлөр деп жазылган. Ошондон 1228-жылы алып келген дейт. Бул эпоха Македонскийдин немесинде убагындагы. Аркылуу этнографиялык белгилер, маданий дөөлөттөр эч кандай маалымат бербейт. Ал эми тарыхты чала сабат чаарбаштар ойлоп таап коюшу мүмкүн. Тил болсо дегеле каптап турган үстүңкү катмар. Андыктан мындай болгон соң ишене турган бир гана нерсе бар. Ал кан же ген. Академик Айдар Алиев гендик изилдөөлөргө гана ишенет. Генетическое исследование двух мнений быть не может. Гендик изилдөөлөрдө ача пикир болушу мүмкүн эмес. Бул деген өтө далилдүү так илим. Тарыхта тактык жок. Ар ким өз оюна келгенин айтып коюшу мүмкүн. Ал эми элдин тарыхын, анын башка элдер менен болгон байланышын даана гендик иликтөөлөр гана айтып берет. Бул өтө так жана илимий далилдерге гана негизделген илим. Андыктан мен гендик изилдөөлөргө гана ишенемин. Борбордук Азиядагы эң байыркы эл деген маалыматталган соң гендик изилдөөлөрдү жүргүзгөн америкалык Sorenson фонду кыргыздарга чындап кызыгып калат. 200 адамдан генетикалык материал алынган соң өтө таң калыштуу жыйынтыктарды алышат. Было обследовано. Мына ошол Sorenson фонду жүргүзгөн гендик иликтөөлөрдүн натыйжасы америкалыктардын өздөрү үчүн өтө таң калыштуу болду. Дээрлик бардык кыргыздын басымдуу бөлүгүнүн 20%дан 40%га чейин европалыктардын гени чыкты. Андан тышкары субсахар гени аныкталды. Ал ген Магриб, Марокко, Египет, Тунис жакта кездешет. Биздин ата-бабалар же ошол жактан келишкен, же ошол тарапка барышкан болсо керек. Кыргыздан европалыктардын гени көбүрөөк чыгып жаткандыгынын балким бир жандырмагы бардыр. А балким кыргыздын бабалары улуу цивилизациянын уңгусун жараткан ари элинин өкүлдөрү экенине маалымат берип жүрбүз. Британиялык тарыхчы, археолог Гордон Чайлд арилер деген эмгегинде кыргызга таандык бир топ белгилерди айтып өткөн. Булар Көкө теңирге сыйынган эл болгон дейт. Орусча жазып атат. Они поклонялись отцу неба дейт. Көкө теңир. Булар балык жеген эмес дейт. Булар чочко деген сөз тилинде болгон эмес дейт. Чочко кармаган эмес, чочко жеген эмес дейт. Булар эшек минген эмес дейт. Көрдүңүзбү? Булардын тилинде деңиз деген
сөз жоқ дейді. Демек, бұлар деңізден алыс жашаған дейді, арийлер. Соренсен фонду иликтөөлөрдүн жыйынтыгын чыгарып жатканда алар үчүн дагы бир табышмактуу күтүүсүздүк бар эле. И что интересно, у ряда Америкалык Соренсен фонду өтө таң калтырган жагдай бул болду. Иликтөөлөрдүн натыйжасында европалыктардан тышкары кыргыздардын генинен түндүк америкалык индейстердин гени чыкты. Андан тагыраак айтканда, бул жердеги бир кыргыздын гени Нью-Хэмпшир штатында жашаган индейстин гени менен оп-окшош болуп чыкты. Бул жыйынтыктар албетте биз үчүн да, Соренсен фонд үчүн да өтө кызык нерсе болду. Ал эми кыргызга келип аралашып, кыргыздан бир тууган таап, Азан Чакыр Проспект деген ат коюлуп, кыргызча суудай сүйлөп калган америкалык агроном, иликтөөчү Ричард кыргыз менен Түндүк Америкадагы индейцтердин Наваха уруусунун окшоштугуна таң калат. Негизинде индейцтердин ар кандай өңү бар. Көпчүлүк эмесин мага окшошураак көрүнөт, эмесин мурдусу бир аз эмесин буркуттун эмеси окшошураак болот. Бети дагы бир аз арыкыраак болот. Бирок Навахолордун бети бир аз тоголокураак болот. Көздөрү дагы силердикиндей болот. Мурдусу дагы силердикиндей болот. Анан мен мурда айткандай, алар эмесин кан кайнаган эл эмес. Башка индейцтер, мохактар, апачилар, алар аябай кан кайнаган эл болот. Анан Навахолор силерге окшошураак болот. Наваханын өңтүсү эле эмес, жашаган үйү да кудум кыргыздыкындай. Качандыр бир кезде азыркы Беринг булуңундагы кургактык аркылуу байыркы бабалар Түндүк Америкага ооп кетишкен. Алар кийис боз үй пайда боло электе эле жер которушкан. Андыктан алардын азыркы Хоганы боз үйдүн эң алгачкы пайда болгон үлгүсү. Бара-бара ата-бабалар топурак боз үйдөн кийис боз үйгө өткөн болуусу керек. Ал эми Навахалар ошол байыркы боз үйдүн үлгүсүн өзгөртпөстөн сактап калышкан деген божомол кылса болот. Же болбосо сырткы түзүлүш эмес, боз үйдүн ичиндеги жайгаштыруу тартибинин окшоштугун эмне менен түшүндүрсө болот? Негизинде алардын боз үй дагы боз үй эмес, Хоган дейт. Бул топурактан жасалган. Бирок боз үйдүн формасы менен жасалган. А боз үйдүн оозу чыгыш тарапка караш керек. А тиги Хогандын оозу дагы чыгыш тарапка караш керек. А киргенде он жакта же түндүк жакта бул аялдын жагы. Боз үйгө окшош. А сол жакта эркектин жагы. Тиякта ээр бар, мындай анан камчы бар, мындай нерселер бар. Анан тор болот, анан коломто болот. Бут баары окшош. Келди. Кыргыз эгемендигине ээ болгон алгачкы жылдары белгилүү жазуучу Казат Акматов Америка Кошмо Штаттарына чакыруу менен барып калат. Чикаго шаарында өткөн демократтардын конгрессине катышкан соң Нью-Йорк шаарына лекция окуу үчүн чакырылат. Чикаго менен Нью-Йорктун ортосу 800 чакырым жер экен. Жанына кишилерди алып Казат Акматов жеңил унаа менен жолго чыгат. Мына ошол жолдон жазуучу бир кызык окуяга туш болот. Жай жүрөт экенсиң, ошол менен 24 саат келе атсак, бир түнкү саат 4 болуш керек. Эки турк алып келатат да мени. Жолда карата түркчө сүйлөшүп отуруп, сүйлөшүп калдык. Мен тил билип калдым, алар кыргыз тилин билип калды. Сүйлөшүп келе жатып, анан кийин бир заправка жасайлы деп, бир заправкага токтоп калдык. Токтоп калсак, сыртка чыгып деп алып, эсалай деп чыга калсам, ошол заправканын маңдайында сүрөт турат. Түнкү жарык кылып койгон сүрөт экен, барып карасам, биздин Умайененин сүрөтү турат ошол жерде. Мен ошол жерден көпкө чейин эсим алып калды. Кандай чогуу келет? Чикаго менен Нью-Йорктун ортосунда. Ошол штат эсимен чыгып же фотоаппарат жок колдо. Түн ичинде же киноаппаратыбыз жок, эстекебиз жок. Ошону менен же тарта албай аны. Түрктөрдө да фотоаппарат жок экен. Түнкү саат 4. Ошону менен карап туруп таң калдым. Анан түрктөрдөн сурадым. Силер бияка бизге караганда көп келесиңер, бул эмненин сүрөтү билесиңер десем. Бул мына жердеги резервацияда жаткан индейцтердин эмеси дейт, символу дейт. Ошону тагып алган, ошол жактан болуш керек жанагы заправканын кожоюну. Аны өзү тагып алыптыр да. Анан кийин мен айттым, бул деген бул кыргыздын белгиси, энесинин, майененин белгиси. Мен ошол жерде калам мен.
Силер келе бергиле, мен таштагыл учурга. Мен барып ошолорго учурашып алып кетем деп кадимкидей сөз салсам, алар айтат, эч киргизбейт дейт. Сиз окшогон кызыккандар бул жерде миллион келет дейт, туристтер келет дейт. Резервацияга такыр киргизбейт, эч кимди киргизбейт дейт, алардын закону ушундай дейт. Ошол күндөн бери жазуучу кыргыз үчүн ыйык болгон Умай эненин элеси океандын ар жагына кантип барып калды деп аң-таң. Эмимде мен кыйратканда эле сүрөтчү эмесмин, бирок ошол көргөнүмдү тартып көрөйүн, окшошобу, окшошпойбу көрөбүз азыр. Мына ушул сүрөттү мен Чикаго менен Нью-Йорктун ортосундагы индустардын автозаправкасына көрдүм да. Бүгүн болсо байыркы адамдардын Алтайдан Американы көздөй Беринг булуң аркылуу кеткени далилденип отурат. Азыр кеңдиги 82 чакырым, тереңдиги 60 метрге жетпеген Беринг булуңу илгери Евразия менен Америка континентин кошуп турган кургактык болгондугунун далили көп. Индейстер менен жакындыгыбыздын жандырмагы табылды. Ал эми Манастагы акылман Бакай бабабыздын урпагыбыз деген Индиядагы кукилер кимдер? Бакай. Our town is Pakai. Pakai means so in a way it becomes an. Alardan kudaya Bakai alar Bakai deydi singanda. Anan alar daga jer titregende alar uyunun çekip anan manmasinin baldары türübiz dep aytышат. Biz türübiz, manmasinin baldары biz türübiz dep aytышат. Anan manbasi kim ekenen dep surasam alar bilbeyt. Balkim bir kuday bolgon, je balkim ata babalары bizdin biri bolgon. Alar kim ekenen bilbeyt, birok emi alar din көпчүлүгү Manasha болуш керек. Manmasi chaten mean children of Manmasi. Рыспек Индияга барганда Манас улуттук паркында болуп, Манас дарыясына түшүп, Манас деп ат коюлган көп сандаган ресторан, дүкөндөрдү көрүп, индустардын Манас деген түшүнүккө өзгөчө маани берип, кадырлап кастарлаганын күбө болуп кайткан. Индиялыктардын түшүнүгүндө Манас бул аң сезим, ак ниеттик жана улуу күч. It's Manas means mind, but it's more understood to be mind heart. It is Manas. In Kannada they say it as Manasinda Helodu. I am speaking from my heart. It is called Manas. Manas andre шуддуват, паришудда. Рыспек бүгүн Манас эпосун бир нече ирет кайталап казып окуп чыккан. Бирок кыргыздардын Манаска мамилеси эмнегедир суз экенин айтып, кыргыз чындыкты Манастан издеши керек дейт. Манас эпос бул жөнелей ангеми эмес, же эр эмес, бул чынелей тарых. Анан силер өзүңөр айткандай кабыл алдым. Жарымы калп, жарымы туры. Кукилердин кыздарынын юбкасы кыргыздын боз үйүнүн уук керегесине окшоштугу Ричардты бөтөнчө айран таң калтырган. Юбкалары ошол боз үйдүн керегесине окшош, керегесине окшош. Анан силер эмне керегеге айтсам, кыз ук дейсиңер. Анан алардын юбкасы жана шапкасы дагы кыргыздардыкындай болот. Биякта юбкасы башкача болот. Кыргыз кыз келиндери андай кукинин кыздарында кийим кийишпейт. Бирок белине тагынган белдемчиси топчу чыгылек байыркы заманда жасалып, кыргыз аялзатынын белин бекем кармап, улуттун жашынын улуулугунун дагы бир белгиси болуп отурат. Билесиздер, кыргызда жакшы кийим бар, аялдардын белдемчи деген. Бул кийим кайсы доордо пайда болду? Топчу менен сөөк ойлоп табыла элек учурда жип менен гана байлап бурунган. Мындай кийимди сиз дүйнө жүзүндө бирдей элден кезиктирбейсиз. Белдемчи дагы ошол байыркы таш доорунда таандык кийимдерден болгону аныкталып атат. Кыргыздын байыркылыгын тастыктаган кыйыр белгилер да түз маалыматтарда айтылып жатат. Тарыхка тактыкты гендик изилдөөлөр берүүдө. Сорансенге чейин кыргыздар жөнүндө кызык маалыматты дагы бир генетик Спенсер Велс иликтеп чыгып, кыргыз байыркы экени айдан анык. Кыргыздын канынын басымдуу бөлүгү M17 хромосомасынан турарын айткан. Кукилер менен кандай жакындыгы бар экени белгисиз, бирок кээ бир славян элдери менен жакын тууган экенибиз чыгып отурат. Жада калса жакын тутуп жүргөн боордош казак элинин гени бизге караганда монголго жакын болуп, биз менен эне жактан гана кошулаарын Спенсер Велс айтып отурат. Орто Азия элдерине караганда славян элине тууган болуп чыккандыгыбыз дагы бир чоң тарыхтын башыдыр. Ал эми тарыхты музыка аркылуу иликтегендер кан эле эмес, биздин музыка бул аймакта эч кимдикине окшошпогондугун айтышат.
Именно диатоника характерна в чистом виде. Биз тарых сабактарынан билебиз. Тилди баскынчылар келип бурмалап коюшу мүмкүн. Анын натыйжасында көп нерсе өзгөрөт. Бирок элдин музыкасын эч ким өзгөртө албайт. Добуш элдин канына сиңет. Мына ушул музыка аркылуу тарыхты иликтеш керек. Кыргыз музыкалык системасы таза диатоникалык система. Славян, Европа элдеринин музыка системасы дагы диатоника. Ал эми Борбордук Азияда кыргыз музыкасы эч кимдикине окшошпой жатпайбы? Жада калса тууган тутуп жүргөн Бордош казак элинин музыкасы таптаза пентатоника. Татар, монгол, Кытай ыргактарына окшош. Биздин музыка менен эч жакындыгы жок. Байкап көрсөңөр. Вот, допустим, сары ой, да? Сары ойдуна салкын тозунан сагызган гана учат зоосунан. Ну, всем известна песня. Сравните, вот я просто прикинула. Опера «Кызжыбек» Брусиловского, ария «Кызжыбек». Казахская песня, да? Гакку, гакку, дай ра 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 да ра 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 да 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 да. Кыргыз обонун созулушу ыргагы боюнча такыр бөлөк. Ал эми казак обонун уксаңыз бир аз монгол, татар элдеринин обонуна окшош. Биздин кулакка жат угулат. Кыргыздар минтип ырдабайт. Ричард Рыспек болсо кыргыздын кээ бир уруулары жоголуп кеткен 12 уруу еврейлердин биридир деген болжолун айтат. Манас менен Библиядагы окшоштуктар таң калыштуу дейт. Рыспектин мындай пикирин алда канча киши туура түшүнбөй, ал өзү дагы муну мен бекер айтыптырмын деп пушайман болот. Силер кыргыздар кут түшкөн башкача элсиңер дейт. Кээ бирде мен көчөдө болгондо бир киши мага келип, "Эй балыкет, сен бизди еврей кылып атасың" деп шылдыңдайт. Ана мен силерди еврей деп айткан жокмун эчкичан. Силер кыргызсыңар. Силер алтайлыктар эмессиңар. Монголдор эмессиңар, түрк эмессиңар. Силер кыргызсыңар. Ричард айткан касиет демекчи, биздин бабалардын адамга эле эмес малга да кылган аяр мамилесин Александр Македонскийдин атасынын хан сарайындагы тарыхчы өз учурунда байкап жазып кеткен экен. Александр Македонскийдин атасы Филипп Македонский хан сарайында Эфор деген тарыхчы жашаган. Ошо тарыхчынын жазып калтырганы менде бар. Ал минтип жазып атат. Бул Сак элинин бир улуу ишеними бар дейт. Бул ишеним булардын мүнөзүн ушунча назик, ушунча адамкерчиликтүү кылат, биз ал ишенимди билбейбиз дейт. Булар атүгүл адам эмес. Айвандарга, жаныбарларга аяр мамиле кылат. Биз үчүн таң калыштуу дейт. Бул ишенимди биз доисторический буддизм деп атап коюшубуз керек. Бул Буддадан мурда болгон ишеним деп таанышыбыз керек. Ал эми кыргыз жерине келген Рыспек кыргыздардын малды сойгондо өзгөчө тыкаттык менен балталап чаппай аярлап жиликтеп сойгонун көрүп катуу таң калган. Мен дагы кой сойгонун бир аз эле үйрөндүм. Анан союн дедим. Анан курмандык чалынгандан кийин мен сойдум. Анан менин пичагым ушул сыгыны тийди. Кавргага тийди. Анан тийгенде менин кыргыз атам ал мени катуу урушту. "Эй, орус, антпе!" деп жиликтеш керек. Эти желип бүткөндөн кийин сөөк аябай таза мүлжүнүп, андан соң сөөгү чагылып чучугун алып жеген ар бир кыргыз үчүн көнүмүш адат. Ошондой чагылган жиликтер байыркы адамдардын бейиттеринен табылган. Эмнеге чагылганын себебин билбей тарыхчы археологдор таңыркашкан. Ал эми так ошол жиликти чагуу адаты кыргыздын байыркылыгынын дагы бир далили. Себеби ал адат кыргызга тийиштүү болуп бүгүнкү күнгө чейин сакталып отурат. Демек ошол дөбө мөрзөлөрдө табылган чагылуу жиликтер байыркы кыргыз бабаларына тийиштүү деген тыянак чындыкка жакын болсо керек. Чучуктуу жиликтер ошол Афанасий Андронов доорунан баштап баары таштандыларда чагылган. Мына бүгүн бизде кыргызда салт бар. Чучуктуу жиликтерди чагып чучугун алмайынчан ыргытылбайт. Береке кемит. Өзүң мындай ырыс кешигинде толук колуңан сактабай үй бүлөдөн жоготуп коюуң ыктымал деп ушундай салт бар бизде. Дал ошол чучуктуу жиликтердин баары чагылганы бул
Kırgızdın bayırkı babalarına tanıdık ekenini anıktap berip atat. Бүгүн улуттун жашынын улуулугуна далилдер көп эле чогулду. Аргыл этнографиялык белгилер, улам жаңы чыгып жаткан тарыхый маалыматтар кыргыз байыркы эл экенин тастыктап отурат. Жада калса улуттун өргүүлөрү дагы бир топ негиздүү маалымат берүүдө. Өргүүлөр аркылуу тарых тиликтеген Чынар Үмүталиева бул жаатта бир топ ачылыш жасады. Если народ придерживается чистой... Мен тарыхты музыка аркылуу иликтеп, бир кызык жыйынтыктарга келип отурам. Музыкалык системасы таптаза, эч кошулмасы жок элдер бул талашсыз өтө байыркы элдер. Себеби ал элдин туруктуу илгертеден бери келе жаткан обону, ыргагы бар. Кыргыз музыкасы таптаза диатоника. Демек кыргыз өтө байыркы эл. Ал эми ар кошкон музыкалык системасы бар элдер булар тарыхы жашыраак элдер. Мисалы коңшу элдердин музыкалык системасы таза эмес, ар кошкон. Булар аркыл элдерден чогулган. Алардын маданияты, анын ичинде өргүүлөрү аркыл элден алынган. Демек мындай элдер жакында пайда болгон. Кыргыз касиети бар. Теңир менен өзгөчө келишим түзүп жашаган элсиңер. Бирок ошону түшүнбөйсүңөр деп океандын ар жагынан келип алып айтып жаткан Рысбектин сөзү жөн сөз эмес болсо керек. Мени ар кандай жала жаап күнөөлөшүүдө, бирок силер жөн эле эмессиңер. Ошону билип билимге сүңгүсөңөр, акыры чындык чыгат дейт. Ал эми чындыкты өзүңөрдөн издегиле дейт. Биринчи элден, аксакалдардан, байбичелерден ар кандай жакшы билим бар, жазылбаган билим бар. Бирок бул билим жоготуп барып атат, анан жоготпош керек. Биринчи алардан сураш керек. Анан мына сепостон. Мындан бир аз убакыт мурун кыргыз менен индеистердин жакындыгы, кыргыз менен арийлердин байланышы, дагы башка ушул сыяктуу маалыматтар күлкү келерлик нерсе катары кабыл алынып, четке кагылып келген эле. Улам арылаган сайын кызык далилдер, маалыматтар көбөйүүдө. Бирок азырынча кыргыздын чыныгы тарыхы тартылып аяктай элек. Улам бир жаңы жагдай, укмуштуудай маалыматтар ачылууда, изденүү улантылууда.